Salam dostlar. Bugün sizlerge biz bizdin denizdeki kızıktuğu faktalar menen tanıştırıp ötöbüz. Kettik dostlar. Dininin kan menen kamsız bolbogon bir gana bölügü bar eken, bu közdün çel kabığı. Al кислороду түздөн түз абадан алат экен. Адамдын мээсинин сыйымдуулугу 4 терабайттан ашат экен. 7 айга чейин бала дем алып, бир эле мезгилде жутуп алат. Сиздин баш сөөгүңүз 29 түрдүү сөөктөн турат экен. Түш көргөндө дененин бардык функциялары атыл жүрөгү токтойт экен. Мээден чыккан нерв импульсу 274 километр саатка ылдамдыгы менен кыймылдайт экен. Бир адамдын мээси бир күндө эле электрдик импульстарды башка уюлдун телефондорго караганда көрөк жаратат экен. Адамдын жүрөгү өмүрүндө 182 миллион литр канды айландырат экен. Бул сөйлөмдү окуп жатканда денеңиздердеги 50 миң клетка өлүп, ордуна жаң клеткалар пайда болот экен. Эмбрион 3 айдан баштап манжа издерине ээ болот экен. Айылдардын жүрөгү эркектердин жүрөгүнө караганда тез согот экен. Оң колчулар сол колго караганда орто эсеп менен 9 жылга көп жашашат экен. Адамдардын болжол менен 3'ten 2'si өпкөңдө башын оңго бурат экен. Адам өзүнүн кыялдарынын 98% унутат экен. Адам денесиндеги кан тамырлардын жалпы узундугу болжол менен 100 миң чакырымдын түзөт экен. Жазында дем алуу ылдамдыгы күзгө караганда орто эсеп менен 3'ten 1'ине жогору болот экен. Адам өмүр бою эсинде орто эсеп менен 17 терабайт маалыматты эстейт экен. Адамдын денесиндеги жылуулуктун 80% башынан бөлүнүп чыгат экен. Мына достор, бул кезекте 20'га жакын фактылар менен тааныштырып кеттик. Кийинки рубрикабызда калгандар менен тааныштырабыз сиздер менен. Биздин эки дарыгер каналыбызга жазылганды унутпаңыздар. Биздин бардык видеолорду сиздер ушул жерден уга аласыздар жана биздин Instagram эки дарыгер аттуу баракчабызда көрө аласыздар. Саламатта калыңыздар достор.